الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматтуу бир туугандар, бүгүн биз кыргыз элин адаттагы меймандостук салтын улап, өзүбүздүн меймандостук бир жоругубуз менен Индиядан келген коногубузду күтүп турабыз. Урматтуу бир туугандар, бул чындыгында атайын бир мурдадан уюштурулган сабак эмес. Бул болгон ошол эки элдин ортосундагы саламдашуу, алигалуу, бирибиздин бирибиз акыбалыбызды билүү маселеси боюнча. Чындыгында Индия өлкөсү баарыңарга белгилүү азыр дүйнө жүзү боюнча адамдын саны боюнча биринчи орунда турат. Ошондой эле дүйнө жүзү боюнча демократиялык светтик дагы эң чоң өлкө деп Индия эсептелинет. Ошол эле учурда мусулмандардын саны дагы эң көп өлкөлөрдүн биринчи экинчи орунда турган өлкөлөрдүн бири. Андан сырткары Индиянын өзгөчөлүгү урматтуу бир туугандар, Индия жергесинде мусулманчылыктан сырткары дагы башка көптөгөн диндер бар. Тагыраак айтканда диндердин санынын көптүгү менен дагы өзгөчөлөнгөн өлкө. Ошол жерде диндердин өз арамында ынтымагы, конфессиялар аралык ынтымак маселеси боюнча дагы ошол башка өлкөлөргө үлгү боло турган өлкө болгондуктан биз ушул кишилердин бир тажрыйбасын бөлүшсөк, Кыргызстанда дагы ар кандай бир диндердин өкүлдөрү бар, мусулмандарыбыз бар, ошол өз ара ынтымак кандай болуш керек деген маселеде тажрыйбасынан бөлүшүп, балким ошол келечекте Кыргызстандагы бул кишини тааныштыра турган болсок, бул кишинин атасы Шейх Абу Бакр Ахмад деген улуу инсан. Бул киши азыр Египетте бизди муфтий менен бирге конференцияда чогуу жүрөт. Кече бул киши келгенде АКШ менен сүйлөсө муфтий менен. Ушул жерде бир адамдар менен сабак иретинде эмес, балким бир саламдашып койсо кандай болот десем, колдоп атасы менен чогуу олтурам деп мага түшкөн сүрөтүн жиберди. Анан ошол 1978 жылы Индияда атайын чоң сүнний багыттагы ислам университети түзүлүп, анан ислам университети Асгар университети менен мындай бир тең тайлашып, ошол жердин мындай бир мыйзамдарына ылайык, тагыраак айтканда деңгээл ошого жете турган деңгээлдеги университеттердин бири. Анан жеке эле дин эмес, андан башка дагы медицина тармагында, техника тармагында, технология тармагында ошол ислам университети сабак берип, ошол исламдын мындай бир жакшылыгын көрсөткөн окуу жайлардын бири. Бул киши ошол айтып аткан Шейх Абу Бакр Ахмадтын уулу доктор Мухаммад Абдул Хаким Аль Азхари деген аалым киши. Анан бул кишинин бияка келген максаты, азыр бизде Индиядан келген көптөгөн студенттер бизде окушат, билесиңер, медакадемияда, башка жерде. Анан ошолорду жоктоп келдик дейт. Анткени ошол жака барганда, балким алыс жерде жүргөндө ошол мусулмандар менен жакын болсо, ошол жерде биздин мусулмандар мечиттерге каттаса, өздөрүнүн мусулманчылыгын жоготуп албаса деген. Анан ошону укканда биз Россияга барып жүрөбүз, Абдышүкүр ажы мен муфтий бардыгыбыз барып, биздин ошол мигранттарыбыз мындай бир башка жака сиңип кетпесе экен, өздөрүнүн бир хавиясын сактаса экен деген максатта кыдырып жүргөн өзүбүздүн жорук тестеп, анан ошол жанагы булардын келген максаты дагы ошол Кыргызстандын мыйзамын сактагыла, Кыргызстанда жүргөндө тартип бузбагыла, ынтымак болгула, ошол жердеги мечиттердеги аалымдардан сабак уккула, тартип менен жүргүлө деген осуят айтуу үчүн келгендигин угуп, мына ошентип сиздер менен салам айтып келип калды. Анан негизгиси жанагы элибизде мазар басып келген деген сөз бар, мусапырдын дубасы кабыл болот. Элибизге тынччылык, аманчылык берсин, жакшылык берсин, жаман адамдардын жаман ниеттерин оңдосун деп бир дуа бата берсеңиз деп жанагы молдо келгенде бата алып калмай адатыбызды кармат, ошентип баталганы келип отурабыз. Бул киши андан сырткары Шейх бул Абу Бакр Ахмад Шейх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф устазыбыздын достору дагы болот. Ал киши менен өтө ысык мамилелери болуп катташып турушкан өмүрүнүн акырына чейин. Азыр эми урматтуу бир тууганыбызга Шейх Мухаммад Абдул Хаким Азхарийге сөз беребиз. Анан мен алымым жетишинче сиздерге иншаалла которуп бергенге аракет кылам. Фали тафаддал машкура. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وجمعنا في هذا المسجد بين هؤلاء الأمة الإسلامية الشباب المسلمة الطيبين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. صدق الله مولانا العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: رب مبلغ أوعى من سامع، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллах Таалага чексиз мактоолор айтабыз. Ушундай бир керемет өлкөдө, керемет мечитте бардыгыбыз Кудайды тааныган мусулман пендеси болуп, ушул жерде чогуу олтурганга Кудайга мертебе шүгүр айтабыз. Жана пайгамбарыбыз алейхиссаламга салам салаваттарга сөзүбүздү баштайбыз. Мен сөзүмдүн башында Аллах Тааланын Куран-ы Каримде келтирген аятын эстегим келип турат. Ал аяттын маанисинде сен өзүңдүн Кудайыңдын жолуна, динге, Аллахтын жолуна даават кылгының, үндөгүн, чыкырыгын, анткени Аллахтын жолу, акыйкаттын жолу, түз жолу жана ушул жолго чакырууда адамдар менен урушуп талашпастан хикмат менен мамиле кылып, ошолор менен диалог кылып, ошолор менен сүйлөшкөнүң деген аятты келтирип, андан сырткары пайгамбарыбыз алейхиссаламдын башка бир осуяты бар. Кээде маалыматты айтып аткан адамга караганда ошол маалыматты кабыл алган адамдар балким ошону көбүрөөк кабыл кылып, балким ошондон көбүрөөк бир тыянактарды чыгарып, ошондон көбүрөөк түшүнүк ала алышы мүмкүн деген пайгамбарыбыздын осуятын айтты. اولا وقبل كل شيء ارجو ان نقدم الشكر الجزيل الى فضيله العلامه الداعي مولانا جبك حاجي حفظه الله ورعاه على ما جمع هذا الجمع الغفير في هذا المسجد خلال وقت قصير، وذلك بعدما اجتمعنا به وتعرفنا به البارحه في مسجده في اكاديميه. Мен чубага ыраазылык билдирем. Кечээ биз жолугушкандан кийин ошол сиз өзүңүздүн сөзүңүздү айтып эл менен да саламдашып койсоңуз деп мына ушундай өтүнүч билдиргенден улам ушундай бир өтүнүчтү кабыл алып отурабыз. Анан өтө эле аз убакыттын ичинде бул элдин мындай бир кемиңер экендиги ушунда топтолуп келип ушул сөздү уксак, биз дагы балким өзүбүздөгү мигранттарга жардам берсек, ошол убакта биздин мигранттарга башкалар жардам берет деген үмүттө ушундай бир жакшы сөз болгондуктан биз келип отурабыз. ولما رأيت أتباعه والذين يتبعونه في فيسبوك وغيرها من الميديا الاجتماعية رأيت عجبا، ولما رأيته الهدايا التي أهدي إليه من طريق هذه وعرفت هذا أنه مقبول لدى الناس جعله الله من المقبولين، ولما رأيت هؤلاء خلال هذا الوقت أيقنت هذا بعين اليقين. Интернет булактарында чубак ажынын Асайт медиа аркылуу кылган сабактарын биз көрүп билип, ошол жердеги активдүүлүгүн көргөндөн улам мен дагы ыраазылык билдирем дейт. Бир аз мактап атат, анчалык эмес, бирок ошого чындыгында эле мындай бир кылып аткан эмгегин көрүп, анан ушул кишинин өтүнүчүн мындай бир четке кага албай калып ошентип келип олтурабыз. وخرج علماء كثيرا للعالم الإسلامية، ومنهم الإمام البخاري والإمام المسلم وإمام الترمذي وغيرهم من جبال الأئمة. كنا نسمع عنهم في صغر سننا ونقرأ كتبهم حتى كملنا من صحاح الست وغيرها، ولكننا لم نستطيع أن نجيء إلى هذه المنطقة إلا قبل سنوات قليلة. Биз дайыма илим жолунда жүргөндө ушул жерлер жөнүндө китептен окуйт элек, тарыхтан окуйт элек, Маваран-Нахр, Орто Азия деген чөлкөмдү билип, ошол жерден имам Бухари, имам Муслим баш болгон уламалардын арасынан дагы жөнөкөй эмес залкар аалымдар чыккан жер экенин билип, алардын жазган китептерин окуп, бирок ошолордун туугандары кандай болду экен, ошолордун неберелери кандай болду экен, ошолор кандай жерде чоңоюп өстү экен деген бизде
түш бойдон калып жүрөт эле. Биз аз гана жылдар мурда эркиндиктин шарапаты менен ушул жерлердин топурактарын, элдерин көргөнгө насип кылып отурат. Алардын китептерин окуп бүткөндөн кийин, ошондон кийин гана ошол кишилер жашап өткөн, чоңойгон жердин өзүн көргөнгө бизге Кудай Таала насип кылды. قبل سنوات قليلة في بعض المؤتمرات الإسلامية في بلدة تشانستان شيشان وفي إسطنبول تركيا تعرفنا بالعالم الجليل العلامة الفضيل المفتي الكبير مولانا محمد صادق محمد يوسف حفظه الله تعالى رعاه رحمة الله عليه ونور ضريحه تعرفنا به وذلك سببا لوصولنا إلى هذه المناطق Буга чейин болуп өткөн Чечниядагы, ошондой эле Туркияда болгон конференцияларда биз Орто Азиянын эсенгинин бүткүл дүйнөдөгү мусулмандардын сыймыктанган сыймыгы болгон Мухаммад Садык, Мухаммад Юсуф муфти Дамбылда менен кезигишип, жолугуп, сүйлөшүп, пикир алышкандан кийин ошондон кийин ушул мындай бир берекелүү жерлерге кадам коюу насиби бизге дагы насип этти. Талбиятан ли даъватина аль-мутавадиъ кад кама бизиаратин иля балдати Керала. خير الله يناديه العرب خير الله يقال أنه انتقل خير الله إلى كيرلا ولاية صغيرة من ولايات الهندية ولكن ذلك يعتبر كأنه أكبر ولاية تعليميا وثقافيا ونشاطات إسلامية وبعد زيارته زرنا أوزبكستان ولكنه رحمة الله عليه قد توفي قبل زيارتنا ثم تكررت الزيارات إلينا وإلي نحن إليهم وأبناؤه وإخوانه إلينا إلى كيرلا الحمد لله الآن وصلنا لأول مرة البارحة إلى بلدة كيرغيزستان حفظه الله Ошентип биз устазыбызды Мухаммад Садык Мухаммад Юсуфту атабыздын досун өзүбүздүн Керила деген штатыбызга чакырдык. Бул Индиядагы чеке тарабындагы, бирок Индия өлкөсү боюнча мындай медреселери, динге болгон кызматы көп, мындай абдан бир жакшы регион деп эсептелет. Ошол киши барып зыярат кылып, биздин окуу жайларыбызды көрүп, ишмердүүлүгүбүздү көрүп, ыраазы болуп келди. Андан кийин ал кишинин чакыруусу менен биз Ташкентке келдик, бирок биз келгенге чейин ал киши Алланын рахматына көчүп өтүп кеткен эле. Бирок ошого карабастан ал кишинин иши уланып турат, ал кишинин балдары менен, шакирттери менен, ал кишинин мухлистери менен биз катташып, биз дагы Ташкентке эки жолу зыяратка келип кеттик. Ал эми мына бул келгенибиз Кыргызстанга биринчи зыярат болуп турат. Кудай Таалам Кыргызстан өлкөбүздү, баарыбыздын өлкөбүздү, Кыргызстан элин, жерин ар кандай жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын деп тилек кылам. موضوعنا اليوم جهود العلماء في الدعوة الإسلامية. Урматтуу бир туугандар, мен сиздерге эми сөз болгондо бир кайсы бир багытта сүйлөп берейин деп отурам. Бул сөзүмдүн баардыгы сиздер менен саламдашуу иретинде ислам баалуулуктарын, ислам даабатын жеткирүүдөгү уламалардын кылган курманчылыктары, алардын эмгектери жөнүндө мен айтып бергим келип турат. Анткени отургандардын баардыгы ошондон үлгү алып, өзүнүн элине, жерине акыйкаттын нурун чачуусу милдеттүү болуп эсептелет. Кама таарифуна анна аввал башарин абуна адам алейхи салам نزل من الجنة إلى الهند وحج ماشيا من الهند 40 مرة كما رواه الشيخ زين الدين مخدوم في فتح المعين حج آدم من الهند 40 مرة ماشيا Баарыңар билгендей, адамдардын бардыгын атасы болгон Адам алейхиссалам жаннаттан түшүрүлгөндө Индияга түшкөн. Ошол Индияда турган жеринен ажылыкты 40 жолу кылган деп айтылат. Бул жөнүндө Зейнуддин Мактум өзүнүн китебинде ушундайча белгилеген, урматтуу бир туугандар. Афзалу ма култу ана ва ан-набийюна мин кабли каулу ла илаха илляллах. Кал Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям. وَالْأَنْبِيَاءُ كُلُّهُمْ أَكْثَرَ مِنْ 100,000 أَنْبِيَاءَ وَمِنْهُمْ 313 مُرْسَلُونَ وَهُمْ رُسُلُ اللَّهِ وَمِنْهُمْ 25 مَذْكُورُونَ فِي الْقُرْآنِ وَمِنْهُمُ 5 أُولُو الْعَزْمِ وَمِنْهُمْ الْأَفْضَلُ الْأَنْبِيَاءِ وَأَشْرَفُ الْمُتَّقِينَ سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан сөзүндө айтылат:
мен жана мага чейинки бардык пайгамбарлардын айткан эң мыкты сөзү, эң бир жакшы сөзү, эң карманган сөзү ля илаха иллаллах деген сөз болду деп айтты дейт. Чындыгында пайгамбарлардын саны 100 миңден ашуун пайгамбар. Анын 313-ү урматтуу бир туугандар мурсал атайын бир кагаз китеп түшкөндөрү. Анын 25-и Куран-ы Каримде айтылынат. Анын 5-и ошолордун арасынан улук пайгамбарлар дагы алардын бардыгынын төрөсү биздин пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва саллам. ولما بدا النبي صلى الله عليه وسلم الدعوه الاسلاميه في مكه في شعب ابي طالب كان ياتي اليه الناس خفيه لكي يعرف من هذا وما هذه رسالته ولكن كل من دخل الى بيته وراه عيانا وسمع منه قولا رغب فيه وتقرب اليه واعتنق الاسلام وشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله وهذه هي المدرسه الاولى في حياه رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبرыбыз محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم مكه Абу Талиб капчыга айында өзүнүн үйүндө биринчи дааватын баштап адамдарга мусулманчылык жеткирип баштаган учурда адамдар ачык келе алган жок. Бул кандай адам, эмнени сүйлөп атат, чыкырып аткан дини туурабы, катабы, чындап эле Кудайдын пайгамбарыбы, же бул кандай адам деген ар кандай күдүк менен, ой менен, ар кандай күмөн менен барышкан. Бирок пайгамбар алейхиссаламга барганда ал кишинин сүйлөгөн сөзүн угуп, айтып берген далилдерин угуп, ага келген Курандын касиеттерин угуп олтуруп, алардын бардыгы ошол жерден Аллах башка кудай жок, Мухаммеддин пайгамбары деген ыйман сөзүн айтып кетти урматтуу бир туугандар. Анткени пайгамбардын жолуккан адамдар ал кишиден исламдын рухун, исламдын маанисин алганда алардын жүрөгүнө кадимкидей орнойт эле. Мына ошол пайгамбарыбыздын үйү, пайгамбарыбыздын өзүнүн ошол аткарган иш чарасы мына ошол ыйман жолундагы, даават жолундагы биринчи мектеп, биринчи медресе деп айтсак туура болот. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أبناءه الصحابة الكرام صباحا ومساء حينا فآنا وهذه المدارس التي علم رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها الدين ونشر الدين عن طريق هؤلاء الصحابة والذين هاجروا إلى حبشة مرة أو مرتين ثم إلى المدينة المنورة ومن هنالك بدأت وتواترت وتوالت الدراسات الإسلامية والدعوة الإسلامية андан кийин пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн ишмердүүлүгүн Дарул Аркам деп аталган жайда урматтуу бир туугандар өткөрдү. Ошол жерде сахабалар келип, сахабалардын бардыгы ошол пайгамбардан үйрөнүп жана ошол акыйкаттын нурун бүтүндөй ааламга чачканга аракет кылышты. Ошондон кийин ар кандай кыйынчылыктар болуп, пайгамбардын тарыхына барыңарга белгилүү, Эфиопияга, Хабашистанга 2 жолу биздин сахабалар көчүп барышты, кайра келишти. Андан кийин Мадинеге Мунаввараға барышты урматтуу бир туугандар. Ошентип олтуруп мындай бир исламдын акыйкаттарын, тууралыкты, адилеттүүлүктү жеткирүүдө ошол жеткирүүчүлөрдүн бардыгы чындап эле кыйла кыйынчылыктарга дуушар болушту. Сайюдна Жаафир ибн Аби Талиб радийаллаху анху кана мин аллазина хажару иля хабша иля малик ан-Наджаш кам ва ламма жаа аль-аадау ал-ислам ва шакау عن الشباب الذين أتوا من مكة من النجاشي ولكن النجاشي كان حكيما وهو قال لا أطردهم من هذه البلدة إلا أن أسمع منهم ما هي الحقيقة فلما دعي جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه ألقى إليه الإسلام كله بكلمة أو كلمتين Жафар ибн Аби Талиптин окуясына көз салып көрө турган болсок,
Мына ошол мусулмандар Эфиопияга, Хабашистанга көчүп барган учурда, ошол жердегилер айтышты, булар каяктан келген адамдар, эмнени сүйлөп аткан адамдар, булардын карманган дини туурабы жокпу деген ар кандай ойлор болгон учурда, ошол жердин падышасы Наджаши өтө эстүү адам эле. Чындыгында бардык падышалар мына ушундай эстүүлүктү кармат, анткени жөндөн жөн падыша болуп калбайт. Ошол адам айтты, жөн тура тургулачы, жөн эле ушактарга ишенбестен, ошолордун сөзүн угуп көрөлүчү. Булардын сөзү кандай, айтканы кандай, мааниси кандай, булардын дини кандай деп ошол жердеги Жафар ибн Абу Талибди Наджаштын алдына чакырышты. Чындыгында Азирети Жафар ибн Абу Талиб радиаллаху анху исламды эки ооз сөз менен бүтүндөй исламдын бардыгын, бүтүндөй мусулманчылыктын бардыгын кыска жана нуска кылып түшүндүрүп айтып берди. وكذلك تستطيعون أن تنشروا هذا الدين ولو بكلمة واحدة لما تدخلون المطعم أو الحلاق أو في أي محلة أخرى أو في السوق أو في مدرستكم تسألون لإخوانكم الذين يجلسون جنبكم عن الصلاة وعن معاملتهم الدينية وعن حياتهم وعن الأمور الدينية في حياتهم كلمة واحدة ربما تغير حياة رجل. Чындыгында мына ушундай бир эки сөз жакшы сөз урматтуу бир туугандар адамдын тагдырын кадимкидей өзгөртүп коюш ыктымал сөзсүз түрдө бар. Ошондуктан адамдарды акыйкатка чакырууда ислам динине чакырып үгүттөгөн урматтуу бир туугандар биз мейли ашканада болсун, мейли чач тарачканада болсун, мейли окуу жайда болсун, көчөдө болсун, ошол кыйналып турган адамдарга, муктаж болуп турган адамдарга ошолордун бардыгына барып жок эле дегенде бир ооз кеп айтып ошолордун көңүлүн көтөрүп өзүбүздүн мусулманчылыгыбыздын терең экендигин түшүндүрө ала турган болсок, жакшы сөз жылан дийинден чыгарат, биз адамдардын бардыгына бактылуулукту тартуу кылган болоор элек. Ошондуктан биз адамзаттан бир ооз жакшы кебибизди, жакшы сөзүбүздү эч убакта аябашыбыз керек. ولما اشتد عداوة الكفار للمسلمين في مكة ولكن كان يجيء من بلدان شتى شباب وكبار وأعجاز وعجائز يدخلون الإسلام جاء من بلدة تقال لها يثرب الآن مدينة المنورة مدينة رسول الله جاء شباب على قيادة سيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه تعلموا عند رسول الله ورجعوا إلى تلك القرية تلك البلاد وبأعمالهم الشباب نشر الدين وعلم دين الإسلام لكثير من الناس في تلك البلدة ورتب أرض المدينة مناسبا لاستقبال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ошондой эле карап көрсөңүздөр, ошол мусулманчылык акыйкат тууралыкка дайыма душмандар көп болот. Ошондой душмандык күчөп турган учурда Ясриб, азыркы Медине шаары, пайгамбарыбыздын шаары болуп калган шаар ошол убакта Ясриб деп аталчу, ошол жерден Муаз бин Жабал аттуу сахаба баш болгон бир канча адамдар келишип, пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жанында болуп, ал кишиден дини үйрөнүп, акыйкаттын жолун үйрөнүп, тууралыкты, адилеттүүлүктү үйрөнүп, өздөрүнүн жерине барып, ошол Ясрибте ошол дааватты, ошол динди, ошол тууралыкты жайылтышты. Алар ошол жерде адамдарга акыйкат айтып, адамдардын жүрөгүнө жакшылыктын үрөнүн себишип, ошол жерге пайгамбарыбыздын келечекте баруусуна Кудайдын бир тагдыры менен атайын бир аянтчаны ошол жерде даярдаган болду. وفي مكة كان المسلمون يضربون ويظلمون ويرميهم الأعداء ويستهزئ بهم الشباب حتى سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه المحترم لدى الناس له مكانة عظيمة أراد أن يهاجر من هذه البلدة والنبي صلى الله عليه وسلم أخيرا قد أجاز للصحابة أن يسافروا إلى مدينة بترك جميع ما عندهم من الأموال والأولاد والثروات Пайгамбарыбыздын тарыхын карап көрсөк, пайгамбарыбыз алейхиссалам Меккеде жашап жүргөн учурда
ошол убакта адамдардын арасында исламга чейин деле кадыр барктуу болгон, өтө бир мындай бийик орунга ээ болгон, урмат сыйга ээ болгон Азирет Абу Бакыр мусулман болуп, бирок мусулмандарга келген кыйынчылыктан улам ошол Мекке шаарын таштап Медина шаарына көчүп кеткенди каалап жүрдү. Чындыгында пайгамбар алейхиссалам ошол Медина шаарына барууга мусулмандарга, урматтуу бир туугандарым, сахабаларга уруксат берди. لا أطيل هذا الموضوع، هناك قصة طويلة، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه أخيراً وصل إلى مدينة، والشباب الصبيان يدفون ويقولون طالع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الصبيان البنات يدفون ويستقبلون النبي صلى الله عليه وسلم، والناس كلهم واقفون في الصفوف لاستقباله استقبالا حارا بكل حفاوة وبكل جمال وزينة، وهذا النبي صلى الله عليه وسلم يفرح بفرح شديد. Чындыгында пайгамбарыбыз алейхиссаламдын Маккадан Мадинага хижрат кылгандагы окуясы өтө узун, аны баарыңыздар билесиздер, анткени кыргыз тилинде бул жөнүндө өтө көп китептер чыккан, сабактар болгон. Айттыр, ошол окуянын этегинде пайгамбарыбыз алейхиссалам менен Азирет Абу Бакыр Мадина шаарына жеткенде, Мадина шаарындагы жаш балдар, жигиттер, кыздар, аялдар, эркектер, айттыр, шаардыктардын баардыгы көчөгө чыгып, бири менен бири түртүлүшүп, кадимкидей пайгамбарыбыздын Мадинага келгендигин майран кылып тосуп алгандыгын урматтуу бир туугандар баарыбыз билебиз. Алар жөн эле тосуп албастан ырга кошушуп, ушундай бир бизге толгон ай келди, бизге нур береке келди, биз Кудайга канчалык шүгүр айтсак аз деп ырга кошуп ушундай бир жакшы бир ыр менен тосуп алды. Албетте бул жанагы көчмөн элдердин салтындагы бар маселе. Биздеги түрк макындар кошуп айткандай, арабтар да көчмөн эл дагы, булар да өтө сүйүнүштүү жерлерде, жагдайларда ошентип ыр менен тосуп алгандыгы баарына белгилүү. Чындыгында булардын пайгамбарга болгон иштияк сагынычтарын көрүп пайгамбарыбыз чындыгында өтө сүйүндү. Аннабий саллаллаху алейхи ва саллям баъдама استقر إقامته في بيت أبي أييب الأنصاري رضي الله عنه، اشترى أرضا من بني النجار وبنى فيها مسجدا، مسجد النبوي رضي الله عنه، المسجد الأكبر والمسجد أكثر ثوابا بالصلاة بعد مسجد مكة المكرمة. Пайгамбарыбыз алейхиссалам Мадинеге Мунаварага келгенде ошол жерде биринчи түшкөн үйү Абу Аюб Ал-Ансари деген сахабинин үйүнө түштү. Ошол жерге түшүп жашап туруп, ошол жерден Бану Наджар уруусундагы адамдарга, жетимдерге тиешелүү болгон жерди сатып алып, ошол жерге мечит курду. Чындыгында бул дүйнөдөгү эң чоң сооп бериле турган мечит Меккедеги мечиттен кийин. Эң чоң сооп Меккедеги мечитке берилет, Харам мечитине, андан кийинки эң чоң сооп бериле турган мечит мына ушул пайгамбарыбыз алейхиссалам келип курган мечит. Ал-масджиду кана марказан лил-муслимин. النبي صلى الله عليه وسلم هو إمام المسجد، وهو خطيب يوم الجمعة، وهو قاض للمسلمين في قضاياهم، ولا وربك لا يؤمنون حتى يحكموا فيما شجر بينهم ويسلموا تسليما، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. كان النبي صلى الله عليه وسلم قاضيا، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الأسواق ويرشدهم عن السوق، وكان يمشي معهم في المزارع ويأمرهم وينصحهم في الأمور الزراعية. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Макка Мадина шаарына келгенде курган мечитте ошол жерде өзү имам болду. Өзү адамдарга маселе айткан, сабак берген мугалим болду.
ошол жерде адамдар урушуп кеткендерди жараштырып аларга казылык кылды. Ал эмес Куран-ы Каримде чыныгы момундардын сыпатын баяндап келип, эгер сен өкүм чыгарып, казылык кылып берсең, ошого ыраазы бол, моюнсунгандар мына ушулар чыныгы жакшы адамдар деген маанидеги аятты айтты, Алла айтып өтүп кетти. Чындыгында пайгамбар алейхиссалам мечитте олтуруп албастан, ошол мечиттин сыртында жашоого аралашып, базарга барып, базардагы адамдан соодасын айтып, таразадан алдабагыла деп, туура саткыла деп, сооданын маселесин үйрөтүп, андан сырткары эгин талаасын иштеп аткандарга барып, аларга колдон келген көмөгүн айтып, жардамын берип, айтор ошол пайгамбар алейхиссалам мечитте толтуруп албастан элге чыгып аралашып, ошолорго дин таалимдерин, акыйкаттын жолун үйрөтүп турматты бир туугандар. Бул чындыгында мечит намаз окуй турган гана жер жер эмес, балким мечит акыйкаттын борбору, акыйкаттын ордосу. Өксүгөн адамдар, жетпей калган адамдар, зулумду көргөн адамдардын баардыгы келип, өздөрүнүн акыйкатын таба турган, өздөрүнүн чындыгын таба турган, ушул жерге келгенде чоң кичине жок, баардыгына калыстык боло турган, абсолюттук адилеттүүлүк боло турган жерди негиздеп берди. As-sahabatu kanu imma muzari'in, mu'lamuhum ansar, aw tujjar, al-muhajirun. Walakin bayna dhalika kana أصحاب جعل حياتهم جل حياتهم للتعلم مع النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يعيشون في مسجد النبوي ينادون أهل الصفة عندما تذهبون لمدينة لعلهم رأيتم الصفة كانوا هم يعيشون على هذه الصفة 40 صحابيا أحيانا 80 صحابيا على هذه الصفة الصغيرة وكانوا يلازمون النبي صلى الله عليه وسلم ليلا نهارا ينظرون إليه ويسمعون منه ويحتفظون كل ما حصلوا من قول وفعل وتقرير للنبي صلى الله عليه وسلم Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Маккадан Мадинага көчүп келгенде ошол Мадиналык мусулмандар Ансар ошол жаңы келген мусулмандарга жардам берүүчүлөр болуп, булардын көпчүлүгү дыйканчылык алек болот эле. Ал эми Маккадан көчүп келгендер Курайштар, булардын көпчүлүгү урматтуу бир туугандар мухажирлер, мухажирлер. Булар көбүнчө соода менен алек болчулар. Анткени булардын мурдагы жашаган жеринде дыйканчылыкка ыңгайсыз таштак жер болот эле. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ошол жака келди, сахабалардын баардыгы ар ким иштеди тиричилиги менен. Ишин таштап койгон бирөө жарым болгон жок, бирок ошол эле учурда кээ бир сахабалар өздөрүн илимге бөлүштү. Куду азыр биздин медреселерде балдар окуп атканда, окуу жерде окуп атканда эле ошол жерде асхабы суффа деп коет, атайын секиче Мадинага баргандар ошол жерди көрүштү, көрүшкөн, билишет. Ошол жерде кээде 40, кээде 80ге чейин сахабалар болуп, пайгамбарыбыз алейхиссаламдын жүрүш турушун, сүйлөгөн сөзүн, адептерин, адамдарга берген сабактарын, чечимдерин үйрөнүшүп, жашоого болгон багыттарын үйрөнүшүп, ошол таалим алышат эле, сабак алышат эле кадимкидей. Ошону башка адамдарга жеткиргенге, кийинки муунга улантканга ошол жерден мындай бир азык алышат эле. سمعتم أبا هريرة أبو هريرة رضي الله عنه رضي الله عنه قولوا رضي الله عنه أيتقل رضي الله عنه دب عبد الله بن عمر رضي الله عنه رضي الله عنهما عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما وعبد الله بن عبد الله بن أبي سعد بن أبي وقاص وهؤلاء كلهم من أهل الصفة ليلا نهارا يسمعون من النبي صلى الله عليه وسلم هم أهل الصفة في المسجد دائما ولكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجعل درسا أسبوعيا مثل هذه يأتون الناس في المسجد ويسمعون منه أسبوعيا weekly classes Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын ошол жанагы асхабы суффа деген жердеги адамдардын арасында кимдер бар эле? Биз баарыбыз билген Азирет Абу Хурайра, Азирет Абдуллах бен Умар бар эле, Ибн Масуд бар эле, Ибн Амр ибн Ас бар эле, Саад ибн Масуд, Абдуллах бен Масуд бар эле, Саад ибн Абу Ваккастын уулдары бар эле.
айтор биз билген машхур сахабалардын көпчүлүгү ошол жерден таалим алышкан. Пайгамбарыбыз алейхиссалам аларга апталык, жумалык баян айтып, дарс айтып, атайын убакыт бөлүп, андан сырткары да пайгамбардын жүрүш турушуна кадимки сүйлөгөн сөзүнөн булар көптөгөн пайдаларды өздөрүнө алышар эле. يأتي في هذه الدروس الأسبوعية التجار والمزارعين أحيانا إذا كان في البيت رجلان عندهم تجارة يأتي واحد اليوم يسمع الدرس ويرجع إلى البيت ويعلم أخاه واليوم الثاني يأتي أخوه الآخر وهو يسمع ويرجع إلى البيت ويعلمه هكذا ينابون Ошондой эле соодада жүргөн, тиричилик кылып жүргөн, дыйканчылык кылып жүргөн сахабалар дагы ошого биротоло берилип кетпестен өздөрүнүн динин үйрөнүү максатында бир күнү өзү келсе, экинчи күнү шериги келет эле. Эки адам шерик болуп дыйканчылык кылса, сабакка бириси бул жумада келсе, бул келип үйрөнгөн, угуп, түшүнүп өзү анан барып шеригин айтып берет эле. Ал эми экинчиси кийинки жумада келип, ал угуп, түшүнүп маалыматты андан кийин барып ошол жердеги болгон жакшы кеп сөздөрдүн бардыгын шеригин айтып берер эле. Ошентип тиричилик да калтырбастан, илим да калтырбастан бардыгын ордуна коюп, дин үйрөнгөндүн, акыйкат үйрөнгөндүн, адилеттүүлүк үйрөнгөндүн, туурлукту үйрөнгөндүн жолун карманышкан эле. Ва кана ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ахьянан юлқи ад-дарса фил-лейл фи нисфил-лейл ликай йастатиа аллази ла йастатиу фил-нахар йаджиу фи хаза-ад-дарс. Кээде пайгамбарыбыз алейхиссалам сабакты шамдан кийин кечирээк топтойт эле, анткени адамдардын бардыгы күндүзү тиричилик болуп, иш болуп кире албай калбасын деп, адамдардын бардыгынын колу жолу бошогондо келип сабак угуп калсын деп, кечки жанагыдай бир убакытта дагы сабак топтоп берер эле аларга. Ошондой эле пайгамбарыбыз алейхиссалам аял затын эстен чыгарбастан атайын аял затынын өзүнүн аралыгындагы дарстары, сабактары болор эле. احيانا كان يعمل خيمه الدراسيه يوت كامب يعني خيمه الشباب مالك بن الحويرث رضي الله عنه يقول كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم من قريتنا شباب واسكننا عنده 20 يوما وكان معاملته صلى الله عليه وسلم معنا لينا ولما اتممنا 20 ليله قال لنا اذهبوا الى بيوتكم وانتم ترغبون الى اهلكم ولكنكم تعلمون ما تعلمتم من عندي من عندكم في بلادكم Пайгамбар алейхиссалам андан сырткары атайын бир боз үйлөрдү тигип, чатырларды тигип, мындай бир убактылуу семинар өткөрө турган иштер да кылат эле. Азирети Малик ибн Хувайрис айткан маселе боюнча мен өзүм курактуу бир канча жаш жигиттер, өспүрүм жигиттер топтолуп пайгамбарыбызга келип, пайгамбарыбыздын жанында биз 20 күн жүрдүк дейт. Атайын бизге семинар уюштуруп берди пайгамбарыбыз алейхиссалам. Ошол жерде 20 күндө биз лагерь сыяктуу болуп, пайгамбарыбыздан тамак жегенди кантип адептери кандай, өзүн алып жүрүү адептери кандай, адамдар менен сүйлөшүү адептери кандай, намаз окуган кантип окуп, айтор пайгамбарыбыздан көп акыйкат, жакшы нерсе үйрөнүп, анан 20 күн болгондо биз сагынып калганыбызды билип, анан пайгамбарыбыз бизди чогултуп, эми балдар 20 күн болдуңар, жаттыңар ушул жерде, семинар ушу менен бүттү, эми барып эмне үйрөнсөңөр ошол үйрөнгөнүңөрдү өзүңөрдүн элиңерге, жериңерге айтып баргыла деп, баргыла деп дагы айткан окуялар болуп турган. Урматтуу бир туугандар, هكذا علم النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة الجيل الجليل علمهم القرآن الفقه والعقيدة والتزكية فقط لا بل علمهم الجيولوجي جيولوجي جيوغرافي جيوفيزيكس أسترونومي أسترولوجي أستروفيزيكس بيولوجي physics chemistry mathematics kullu shay allama rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi al masjid an-nabawi
Пайгамбарыбыз алейхиссалам ошол мечитинде адамдардын бардыгын ошентип дини үйрөттү. Жөн эле ошол намаз ибадат менен чектелип калбастан, адеп бакылак менен чектелип калбастан, адамзатка керек боло турган бардыгын үйрөттү. Ошол пайгамбардын осуятын карай турган болсок, география жөнүндө, геология жөнүндө, астрономия жөнүндө, физика боюнча, биология боюнча айтор атын айтып өткөн көптөгөн илимдердин бардыгынын башатын пайгамбарыбыз алейхиссалам айтып өтүп кетти. Пайгамбарыбыздын кереметтерин окуган сира сабактарыбызда баарыңыздар билесиздер. Пайгамбарыбыздын осуяттарынын ар бир сөзүн илимий эмгекке тема кылып алса, диссертация жактаганга ылайыктуу болот деген айтылынган кеп бекерден айтылган эмес, урматтуу бир тууганым. Демек пайгамбарыбыздын осуяттарын кээ бир адамдар начарыраак түшүнүп алышы мүмкүн. Жок, чындыгында пайгамбарыбыз алейхиссалам бардык илимдин башатын өзүнүн осуяттарында камтып айтып кетип, ошону өзүнүн үмөтүнө үйрөткөн. Аль-исламу лейса миллата ибадати факат. العبادات ربع الدين. الإسلام الدين المعاملة، الدين المعاملة. الإسلام فيه المعاملات والمناكهات والجنايات، ليس محض العبادات. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم علم هذه الأمور، وهذا الذي تتابعه المسلمون من تعلم العلوم والتكنولوجيا وغيرها. Пайгамбарыбыз алейхиссалам үйрөтүп кеткен туура динди алып көрсөк, урматтуу бир туугандар, бул ибадат менен гана, мечит менен гана чектелип калган эмес. Намаз үйрөтүп, орозду тутуп, ошону менен болуп калган эмес, балким адамдардын ортосундагы мамиле, адамдардын соода сатык канткенде туура болот, адамдардын акысы желбесин, укук сакталсын, укук тебеленбесин, аялдардын укугу, балдардын укугу, тазалык, жалпы коомго болгон биздин пайдабыз, андан сырткары үй бүлөлүк маселелер, мунакахат боюнча уурулук кылбаш керек, уурулук кылып койсо кандай жазаланыш керек болот. Айтор өлкөдө, мамлекетте адилеттүүлүктүн орнотулуусуна кошо турган бардык багытты үйрөткөн. Эгерде биз проценттик мындай бир эсеп менен карай турган болсок, ибадат пайгамбар айтып кеткен диндин төрттөн бирин гана түзөт. Андан башка ошол коомго болгон биздин салымды кошо турган багыттардын бардыгын пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн үйрөтүп кеткен осуяттарында бизге айтып калтырган. Баада салатул иша кана ан-набий саллаллаху алейхи ва саллям янам. ثم يستيقظ بعد نصف الليل. لماذا يستيقظ؟ تعرفون؟ Пайгамбарыбыз алейхиссалам куптан окугандан кийин уктайт эле, андан кийин түн жарымында ойгонот эле. Эмне үчүн ойгонгондугун биле аласыздарбы? لماذا يستيقظ؟ للصلاة، للتهجد، للقيام. وكان يخرج من البيت، يأتي إلى الخارج، ينظر إلى السماء. كل ليلة ينظر إلى السماء ويقرأ آية إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب إلى نهاية السورة. لماذا كان يقرأ هذه الآية؟ Пайгамбарыбыз алейхиссалам түндө силер айтканда тахаджуд намаз окуган турат эле, ар күнү турат эле, туруп намаз окуп сыртка чыгып асманды карап, анан асмандар менен жердин жаратылуусунда, күн менен түндүн алмашуусунда акыл эстүүлөр үчүн үлгүлөр бар, белгилер бар деген аятты ошону кайра кайра кайталап окуйт эле. Эмне үчүн ушул аятты этегине чейин сүрөнү окуйт эле, эмне үчүн ушуну окуйт эле деп сиздер ойлойсуздар? لماذا هذه الآية كل ليلة؟ Эмне үчүн ушул аятты күн сайын, күн ар түн сайын окуйт эле? لِأَنَّ الْإِنسَانَ يَحْتَاجُ أَنْ يَتَعَلَّمَ الْجِيَالَجِي وَجِيَاغْرَفِي وَأَسْتْرَانَمِي وَيَتَعَلَّمَ مِنْ ذَلِكَ لِكَيْ يَعْرِفَ عَظُمَةَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَقُدْرَتَهُ. Анткени бул аяттын маанисин карап отурсаңар, асмандар менен жердин жаратылуусунда, ошондой эле күн менен түндүн алмашуусунда акыл эстүүлөр үчүн белгилер бар, ибраттар бар деген сөздүн өзү бул деген үммөтүм келечекте ушул асмандарды изилдеген, жерди издеген, күн менен түндүн алмашууну изилдеген, биз баягы айтып өткөн көптөгөн илимдер, геология, геология, физика деген илимдерди, астрономия деген илимдерди окуп үйрөнсө, аларды окуп үйрөнгөндүн максаты эмне? Үйрөнгөн сайын Кудайдын улуктугун тааныса, билсе, ошол үйрөнгөн илимдер адамзатка жакшылыгын берсе, адамдар илимден пайдаланса деген тилектерди ичинен аруу тилек кылып дуа кылар эле. وَهَلْ فِيكُمْ مَنْ يَدْرُسُونَ فِي الْجَامِعَاتِ. Ушул жерде мындай диний эмес, светтик университетте биз айтып аткан илимдерди окугандар бар болсо колуңарды көтөрсөңөр. Anyone yadrusu fi university?
Башка университетте окугандар барбы? What you are studying? Кайсыл илим боюнча окуйсуң сен? Программист. Программист. And you? Хукук. Хукук. Канун. Канун. Anyone study geography? География окуй тургандар барбы? География. Астрономия. Biology? Биология. أكثر شيء يقول القرآن ليتعلم عن السماء والأرض. القرآن الكريم ده كي ينقو أيتلنغان نرسة أسماندار منن جير جون دايتلنات تا وشلر دو يدونو جون دايتلنات. ولكننا لا ندرس. أبروك بيز مسلمان دار شندغندا وشل ليندر دو خوي تاش تاب قوي قامبس. المسلم ينبغي أن يكون ساينديست. يعني؟ ساينس دا عالم. Мусулман чындыгында мына ушул илимдер боюнча дагы аалым болуш керек, ошол боюнча илимди башкаларга калтырбаш керек. Афала янзуруна илал ибли кайфа хулиқат. Куран-ы Каримде төөгө карап көрбөйсүңөрбү? Төөнүн жаратылышында кандай кереметтер бар экендигин баамдап көрбөйсүңөрбү деген аят келет. Хаза ядуллу ала тааллумил биология, илмул хайванат. Бул аяттын өзү адамдардын бардыгына мына ошол биз айтып аткан биология, зоология илимдерин окуп үйрөнүүнүн милдеттүүлүгүн бизге баяндап берет. Асмандын көтөрүлүп калгандыгын, бийикте тургандыгын карап көрбөйсүңөрбү? Бул астрономия илимине берилген бага турматтуу бир туугандар. Ошондой эле тоолордун турушуна көз салып, аларды баамдап көрбөйсүңөр деген аяттын өзү дагы ошол тоолордун илими жөнүндөгү Geography and forest science. География жөнүндө, геология жөнүндөгү илимдин башатын бизге баштап берет. Жердин дагы тегиз болуп тургандыгын, ошол жердин өзүнүн түзүлүшүн карап көрбөйсүңөрбү деген аят. Окадалика якулуллаху тааля алейха 19. There is 19. 19, 19. It is the mathematics in the computer. Ошондой эле пайгамбарыбыз 19 деген цифраны келтирип, анын жанында 19 турат деген айткандын өзүнөн улам адамдардын математикага болгон шыгын ойготууга болгон далалат деп аалымдарыбыз айтышат. Hal zahabtum ila Samarkand? Samarkandga баргандар барбы ушул жерде? Ara'aytum hunaka observatoria? Astro Ulugbek? Ulugbek observatory? Самаркандка барганда Улукбектин обсерваториясын көргөнүңөр барбы ошол жерде? Кол көтөрүп койсоңор. Наам. Лимаза Улукбек жаала хаза обсерватори? Лианна Аллах тааля аллама хаза фил Куран ва ар-расул саллаллаху алейхи ва саллам раггаба аля хаза. Эмне үчүн Улукбек мусулмандын тукуму, силердин чоң атаңар ошол обсерваторияны курдурган бул дүйнөдөгү өтө бир орошон ойлордун топтому турган жер? Анткени Кудай Таалам Куран-ы Каримде асман дизилдеги эле окугула деген аяты келип, пайгамбар өзүнүн осуяттарында багыт берген үчүн ошол мусулмандын уулу, силердин чоң атаңар Улукбек мына ошол илимге өзүнүн эбегейсиз чоң салымын кошкон. Таарифуна аль-хаваризми? Аль-хаваризми хуа аллази жаала логаритм in mathematics, fil riyadiyat. Хаваризми деген хорезмдик тууганыңар болсо, урматтуу бир туугандар, чоң мусулман аалым адам ошол алгоритмди түзгөн, алгебра илиминдеги ошону негиздеген адам. Мына ошолордагы мусулман адам бирок ошого карабастан математика, алгебра илиминде ченемсиз өзүнүн салымын кошкон. Хал тастамилуна интернет? Интернетти баарыңар пайдаланып турасыңар да. Ва тастамилуна фотография? Сүрөт тартканда пайдаланып турасыңар бардыңар. Манилзи бадаа хазал илм ибн аль-хайсам. Ушуну баштаган адам ким? Ушул илимди башталган урматтуу бир тууганым ибн аль-хайсам деген дагы бир мусулман аалымы болгон. Иза марилтум ла самахаллах. Иза марилтум тадхабуна ила ат-табиб, рубама хуа яъмалу аль-жараҳия, амалия жараҳия. Сержери. Манилзи бадаа сержери аввалан? Хуа аль-имам Абу Бакр ар-Рази. Урматтуу бир туугандар, Кудайым сактасын, бирок ооруп кала турган болсоңор доктурга барасыңар. Доктурга бара турган болсоңор силерге врачтар операция кылып башка кылып даярдайт. Ошол операция кылгандын негиздеп салып берген ким билесиңерби? Бул Абу Бакр ар-Рази деген ушундай бир үлкөн аалым болгон. Ва казалика аль-улемау яуммуна фил масжид, яхтубуна аля аль-минбар ва яхтабируна фи лабораторий, фил маамил.
Alimdar ilgerki vaqtda bugünküde emes ele alar meçitte sabak beret ele imam bolot ele minbarga çıkıp hutba aytat ele andan sırtkara çıkıp özlörünün ilimi laboratoriyasında ilim menen şugulданып alektenişip ilimge dagı özünün salımdarın koşot ele. Leysel islamu en yekula linnasi ta'alu ilal masjid sallu summa sallu summa sallu summa zkuru summa qra'ul qur'an ve la takhrucu ve la ta'malu zira'a ve la ticara ve la şey. ليس هذا إسلام. الإسلام ذكر الله والمعاملة. Чындыгында кээбир адамдар натура түшүнүп калганда ислам деселе келгиле намаз окугула, намаз окугула, дагы намаз окугула, зикир чалгыла деп эле ушунун тегерегинде олтура бербейт. Балким чыныгы ислам бул намаз дагы, зикир дагы, фикир дагы, ошол эле учурда мамиле, дыйканчылык, адамдардын тиричилик жашоосу дагы баардык ошол ислам урматы бир туугандар камтылып кеткен. أنتم الشباب في هذا العصر الجديد لديكم مسؤولية كبيرة. أزر جشتر أولتراستر من شو قصي نولترام سلردي موينون عاردا چون جواب كير چيلك برومات تبرتو غندر. الآن نحن في المسجد وفي الخارج برد شديد ونحن نستعمل السخانة هيتر. من الذي أنشأ هيتر؟ Biz meşit dolduravız, eşik suuk, kar jaadı bugün. Eşike çıksa üşüyübüz, üylör jılıtış gerek. Mına oşol üydü jılıta turgan, ısıta turgan, şunday bir teknologiya, şunday bir işçerlilerdi kimse sağandığını bilesizler be. وَلِلَّذ۪ي بَنَا هِيْتَرْ سَوَابٌ عَظ۪يمٌ اِلَّا اَنَّ ذَٰلِكَ يُسَاعِدُ الْمُصَلِّي فِي الْمَسْجِدِ Antken oşol ısıta turgan, canağı da tepleneğine oylayıp çıkargan adamlarga bilesinler, biz jıldıgan sayın, ırakat algan sayın, oşol çıkargan adamlarga soğup cazlat. Antkeni emne bizdin jırgalçılığımızga alar hareket kılıçtı. وَكَذَٰلِكَ هَذَا الْمَيْكْرَفُونَ اِلَّا مَيْكْرَفُونَ لَا تَسْمَعُونَ الصَّوْتِ وَلِذَٰلِكَ مُنْشِئِ الْمَيْكْرَفُونَ لَهُ سَوَابٌ مِنَ اللّٰهِ اِنْ كَانَ مُسْلِمًا Ошондой эле биз кармап турган микрофондор дагы биз үнүбүздү сактап, силердин кулакты сактап, үн жетпеген жерге жеткирип, өтө жеңил сүйлөшүп, маалымат алышып атабыз. Эгер ушул микрофон жасаган адам мусулман болгон болсо, анда бул адам дагы улуу улук сапторго ээ болгон болот. Ва хазал камера ва интернет ва аллази варааху юзиу хазал хутбата ва хазал мухадарата ила хаул аль-аалам ила малайинин нас. Ошондой эле тартып аткан камералар, интернет булактары аркылуу бүтүндө адамдарга, миллион адамдарга, ушул жака келбей калгандарга, бир туугандарыбызга жеткирет маселенин бардыгын, урматтуу бир туугандар. Азыр ааламда ушул заманындагы мында ааламдын жакын болуп калгандыгынын бардыгы дагы мына ушунун далили. وَلِذَٰلِكَ الْعُلَمَاءُ هُمْ عَمِلُوا فِي هَذَا الْمَيْدَانِ Ошондуктан биздин аалымдарыбыз илимий технологиялык жаатта дагы сөз түрдө иштешкен. Ушул темаларды мындай бир таштап койгон эмес. قال بعض العلماء في الشعر ما جاء في الحديث وتعلم للباب من علم له فضل على مئة ركيعة نافلة تعلم باب من العلوم أفضل من مئة ركعة من النوافل. Кээбир аалымдар ыр менен айткан дейт, мунун мааниси илимден бир бапты. Илимден бир нерсени үйрөнүү 100 рекет нафил окугандан жакшыраак деп айтышкан. Албетте бул бар негизи пайгамбардын носуятында камтылынган маселе. Мына ушинтип айткан урматтуу бир туугандарым. Демек илимден бир бап, бир маселе үйрөнүү, бир нерсени үйрөнүп изилдеп алуу 100 рекет нафил намаздан жакшыраак боло турган болсо, анда илимдин фазилети канчалык экендигин элестетип алуу албетте бизге кыйынчылык туудурбайт. Ман хува мутаалимул ахира? Кыямат هناك متعلم الدنيا ومتعلم الآخرة عالم الدنيا وعالم الآخرة Biz barıbız bileviz ilim alğandar ikiye bölünöt dünyanın ilim alğandarı jana ahirettin ilimin alğandar tağaraq aytqanda dünya üçün ilim alğandar jana ahiret üçün ilim alğandar degen tüşünük bar ekendigi bizdin barıbızga tanış Rubbama naqul at-talib allazi yajlisu fil madrasa yaqra'u al-Qur'an wal-fiqh wal-hadis huwa mutaallimu al-akhirah الطالب الذي يذهب إلى كلية الطب أو الهندسة وهو متعلم الدنيا هل هذا صحيح؟ Балким биз айтышыбыз мүмкүн. Мечитте олтуруп, медреседе олтуруп, Куран жаттап, шарият үйрөнгөн балдар бул акырет үчүн окуп атат. Ал эми инженерия окуган, техника окуган, ушундай адамдарды балким политехте окуган бирөөнү биз бул дүнйө үчүн окуп атат деп айтышыбыз мүмкүн го, айтып жүрөбүз дейт. Ушул туурабы силердин оюңар боюнча?
الإمام الغزالي رضي الله عنه يقول: ربما هذا المتعلم الذي يجلس في الفقه والعقيدة والدرس وفي قلبه أصير عالما ثم يشتهر ويجمع الفلوس ويكرمني الناس وهو متعلم لأمور الدنيا. İmam Gazzali degen ulu alim aytat, Hujjatul İslam aytat, hurmatlı bir tuğandar, balkim Kur'an okuw atkan, din okuw atkan adamdın niyetinde men okuw alim bolsam, elder şeyh şeyh dip törgö çıgara turgan bolsa, uça menen janbaş men iki bolo turgan bolsa, adamdar meni silay turgan bolsa, dip uşul dünyodagi bir maksatlardı koyo turgan bolsa, anda okuw atkan ilimi dini ilim bolgonuna karabastan, uşunun ilimi dünyölük ilim bolup kalat, uşul dünya üçün okuwan ilim bolup kalat dip özünün eŋbeginde basa belgilegen. وكذلك الطالب الذي يدرس الطب وفي قلبه أنا أصير طبيبا ويعالج فقيرا مريضا ويساعد الناس وهو يتعلم للآخرة. Ошондой эле айтат, эгерде бир адам медицина окуп аткан же башка бир дүйнөлүк илим окуп аткан болсо, бирок жүрөгүндө адамзатка, мусулмандарга, элиме, жериме, мамлекетиме пайда келтирейин, жардам келтирейин деген аруу тилектери, изги үмүттөрү боло турган болсо, анда окуп аткан илими акыреттик илим болуп эсептелет. المهم النية حسب النية. نية المؤمن خير من عمله. فإن كان يدرس الطب أو الهندسة أو شيء وهو يصلي خمس صلوات ويصوم في رمضان ويحج إذا استطاع ويتعامل مع الناس بالمعاملة الطيبة ونيته صحيح وله ثواب على هذا التعلم. Ошондуктан эгерде бир адам ошол дүйнөвий деп айтылган, светтик деп айтылып аткан илимди окуп аткан болсо деле, беш мал намазын окуп, орозосун кармап, колунан келсе ажылыкка барып, ошол мусулманчылыктын түз жолунда жүрүп окуп аткан болсо дагы, ошол адамга урматтуу бир туугандар ниети үчүн сооп жазылат. Анткени Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, бардык амалдар ниеттерге жараша. Ошондой эле Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, момун адамдын кылган ишинен дагы анын ниети жакшыраак, анын ниети баалуураак деп айткан. Ошондуктан ниети түз болгон болсо, окуп аткан илими диний эмес болсо дагы, бирок өзү түз жолдо жүрүп аткан болсо, анда ошол окуп аткан медицина, ошол окуп аткан башка бир илимдерден дагы кадимкидей эле соопко эгедер боло берет. Наам, ват-талибу лил-улум ал-ахира ва айдан ниятуху сахих ва фадлуху кабир ва ла шакка фи залик. Албетте диний илим окуган, Куран окуган адамдын ниети түз болгон болсо, анда мунуку бардыгынан жогору. Бул шексиз акыйкат, чындык, урматтуу бир тууганым, бирок ушунун ниети чындап эле акырет үчүн боло турган болуп түз болгон болсо. Имам аль-Бухари вулида фи Бухара ва захаба иля Макка ва Багдад ва Басра ва Куфа ва Ирак وعاش في نيشابور كثيرا ثم توفي في سمرقند لا في بخارى. إمام بخاري بخارادا төрөлгөн, Нисабурда жүргөн, Куфага барган, Багдадка барган, Мекке, Медина, Мысыр көптөгөн жерлердин бардыгына барган, бирок акырында туулган жери Бухарада эмес, Самаркандта өткөн. Жүрбөгөн жери калган эмес Имам Бухаринин. والإمام الشافعي ولد في غزة في فلسطين وعاش في مكة وفي مصر وفي العراق اخيرا في مصر وتوفي في مصر في القاهره. امام شافعي азыркы палестинада газдада туулган, меккеде жашаган, иракта жашаган, акырында мысырда жашап жүр, ошол жерде өткөн, өзүнүн жашаган туулган жеринде өткөн эмес бул адам. والامام السيوطي ولد في اسيوط وتوفي في القاهره. امام سيوطي ошол өзүнүн туулган жеринде Асьютта туулуп, Каирде өткөн бул адам, урматтуу бир туугандар. وكذلك لو تعلمون الإمام قفال الشاسي والإمام الذي في عوش شو اسمه؟ الأوشي سراج الدين الأوشي سراج الدين الأوشي وهناك كثير من العلماء في بلادكم في المير غناني والترمذي وكثير كثير الإمام الشاسي كلهم كثير منهم نشأوا في بلد وعاشوا في بلد آخر وماتوا في بلد آخر كل ذلك كان في دعوة الإسلام. Ошондой эле мына Ташкенттин мурдагаты шаш болгон Аль-Каффал Аш-Шаши, Аш-Шафии улуу адам өткөн, ушул адам же болбосо мына Оштук биздин Сиражын аль-Оши, Бадул Амалдын автору, андан сырткары имам масалан Бурханиддин Маргинани, айтор бардык аалымдар, имам мисалы үчүн Сарахси өзгөндө жаткан мисалы үчүн ушулардын бардыгынын туулган жери башка, өлгөн жери башка. Эмне үчүн дегенде булардын бардыгы отурган жеринде отуруп эле төрдө турам, келип никен кыйып берем, башканы бүтүрөйүн деп молдочо отуруп алган эмес, балким булар илим издешкен,
илим жайылтышкан адамдарды кыдырып ошол бардык илимдердин бардыгын адамдарга бергиси келип дайым аракетте жүргөн инсандар болгон. Булар мына ушинтип кыймыл аракет менен мусулманчылыкка, элге, жерге, мамлекетке жана илимге кызмат кылышкан. Жаа минал мадинати ас-сахаба ила багдад ва ила куфа ва ила басра ва ила нисабур ва ила бухара ва ила самарканд إلى كابول، إلى كراتشي، إلى دلهي، إلى الهند، وإلى الصين، وإلى المغرب، وإلى اليوروب. هكذا سافر العلماء ولهم جهود جبارة. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını karab göre oturgan bolsa koşullar Medine'de yaşap kalıp oturgan yeri yok. Alar degen kayaka Kufa'a geldi, Bagdat'a geldi, Orta Asya'a çeyin geldi, India, Hindistan'a çeyin vardı, Batış'a çeyin gitti, Urmat'ta bir tuğganlar, bunların kavurlarının vardı, hazır dünyanın arkaç yerinde. Uşlardan bar emni, bunlar oşul davat kılıp, çıkıp, oşul adamlarına aitip yetkireylik. Cön oturup al, bizden gel yürüyen o asın devesten, belki biz ağı ötken, nday bir aslamında camgırday olup, adamlara özümüzün berekevizde bersek de, oşul akı hakikat yetkiliyorga hareket kılıp saparda oluşkan. Hadihi ayyam el vesail sehle jiddan. Ale mazur kugunda bizdin munday bir baylanışta duran karajatlar, uçaklarımız, maşineler murdagı da emes öte jeñil bolup kaldı. Hadihi muhadara yasma'u havl el alam. Uşul jerde Bişkek dolturgan Mahmud Kaşgari meşit dolturgan sabahtı hazır alamdın bardı kuğa alışı mümkün eger kalay turgan bolsa. Allama hoca kelimatuhu kulla yevm yasma'uhu melayinun nas. Gevir adamlar söylüyor durgan bolsa sabahların günüge milyon doğan kişiler uğup alardın sabahlarına payda görüp durat misal üçün. Birle gündü alar canına gelvesten durup kançalık alı saralık bol bolsun andan paydalan duruşat. Ente tastatiyu en tadrusa fi beytik dersel min Amerika tasma'u min beytike fi Kırgızistan. Kırgızistan'da oturup Amerika'da bir alim sabah bere durgan bolsa bir okumuş sabah berse o şunun sabahını okup iliminin tacirbesinden kadimgide paydalansan bol oturgan zamanga geldik biz urmatlı bir tuğgandar. وكانوا يكتبون كتابا ينسخ كتابا بشهر او شهرين ilgari kötkön alimdar kitepterdi göçürüp yazışat ele kitep alıp bir ayda iki ayda göçürüp anı yazıp bitişöt ele الان تنزله بدقائق او لحظات في الكمبيوتر hazır kitepni jana pdf formatın 1 minutta ele butkunap koyasan kitepdin bardığı sana göçürülüp kalgan bolot turmatdı bir tuğandar ولكنك لا تنتبه الى ذلك бирок ошого маани бербей каласың İlim alı kançalık cengil olgun, birok oşağı hormatlı bir tuğganım, sen mani ver ve kalasın. Nahnu fil Hind, el muslimun, aksara min 200 milyon muslim. Biz India'da musulmanlar, 200 milyondan aşığı musulmanız India'da. 200 milyondan aşığın. عندنا المذهب الحنفية والمذهب الشافعية. بزد حنفي مسقى وار جنا شافي مسقى بزد يك ديك بزد دا حنفي مسقى بار خطر دا شافي مسقى يك مسقى بول غندو بولار دا داغ حنفي مسقى جنا شافي مسقى يك مسقى بار كن أهل السنة دان. والطريقة الماتريدية والأشعرية كلاهما أهل السنة والجماعة. وشن دو يلي ماتريد عقيدة سو جنا شعري عقيدة سو ركو تين أهل السنة والجماعة عقيدة سو كن دبار دغ وزغ بيلقلو. الفقير جاء من جامعة مركز الثقافة السنية التي تدرس فيها حوالي 40,000 طالب. من سني مدنيات بورور университетinden geldim. Bizde değerli 40 minge yakın student okuyordun ummatı bir tuğandar. 40 minge yakın studentimiz var. ندرس للطلاب من عمر الثالث القرآن واللغة العربية والإنجليز واللغة المحلية. Biz baldardı 3 yaştan başta okutabız. Özümüzün üniversitemizde kadimki de bardık baskıçları var. Arap dilin, oşol uçurda Angliz dilin, jana oşol yerlikli dilde okutup, anan aga Kur'an okutkan diyoret, oşenti başta 3 yaştan baştap bizde talim beri baştalgan. وَلَا يَخْلُوا قَرْيَةٌ مِنْ قَرْيَةٍ وَلَا صَبِيٌّ مِنَ الصَّبِيَانِ إِلَّا وَتَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَالْمَبَادِئَ الدِّينِيَّ عَلَى الْأَقَلِّ 5 سَنَوَاتٍ Biz jakta ayıldardın, hiç bir ayılda hiç kanda yaş falan tappaysınlar, söz türdü namaz okuğandı bilet, Kur'an okuğandı bilet, 5 yaşka çıkkanga çeyin, oşol namaz okuğandı, Kur'an okuğandı, Kur'an da açıp okuyalgandı, şar okuğandı, oşol gereğin jattagandı, din boyunca alga çıkı, baştalgış talimleri dalat, an albagan yaş falan yolukturganga bol edin. Yani bizde baldardın bardığına kam görülüp oşulardın bilim alusuna hurmatlı bir tuğgandar şart tapir genge hareket kılıngan. Ve ma'a zâlike yedrusûne l-İngiliz vel-matematik vel-ulûm el-asriye. Oşelle uçurda Kur'an okuşat,
араб тілі оқығандан сырткарыдағы англис тілі оқышат, математика оқышат, эсеп оқышат. Айтур илимдерді екіге бөліп өстен, біз мұсылман ұшы менен чектелебіз деп өстен, ошол бардық илимдерді ошол оқуйт, ошол әрекет қылат, ошоны менен біздің мұсылманшылығыз ұрматты бір туғандар бекем болып келе жатат. وبدأنا كلية الطب الطبيعي كلية الطب بالطبيعة يعني بالأدوية الأعشاب والحيوانات. Ошондой эле биздин университетте атайын элдик медицина, атайын табигый медицина боюнча атайын факультет ачылган. Ошол жерде жанагыдай чөп чар менен, табигый таза нерселер менен, мындай бир химия менен эмес, адамдарды органикалык бир дарылар менен дарылай турган атайын ушундай бир өзгөчө бир унитардык ушундай бир уникалдуу, мындай бир уникалдуу кечиресиздер, атайын факультет ачылган бизде медициналык. Ва хаза антум асхаба ма вараан нахр ибн сина ва атбауху الذين علموا هذا الطب. من أوشل ميديسينا، من أوشل أدم دو أورط باي ترغان، أولتر باي ترغان، أدم دو جوكل باي ترغان، أدم قاچندا شباي باي ترغان، بايعن باي يروت بكتكي نوشل جناغي نكورا ميديسينا أنا سليرن شان عتانار أبو علي بن سينا بزغي يروت بكتكي، بارو بزغي يروت كون، أوشل أردندا باشات أورمات برتو غاندر بشيكي من أسليرن سينر. الطلبة يلبس القوفية وملتحي ويصلي خمس صلوات ويقرأ القرآن. ويدرس الدين ويدرس مع ذلك الطب. Bizim üniversitede urmattı bir tuğandar o şöyle topu giyet, sakalı var, namazını okuyut, Kur'an'ını okuyut. Bırak kara oltursan anı molda desen şeriat demez, belki medisini de okuvatkan bulut da. Demek adam da Müslüman bolusu, anın bir Müslümançılıkın tertiplerini saktanusu, anın bir topu giyip cürüyüsü urmattı bir tuğanım, anın medisine oyuncu ilim alışına eş kaçan toz kolduk çarat baş gerek urmattı bir tuğandar. Ce medisini okuyturgan bolsun, anda Müslümançılıkın tertiplerini saktavay koyuş gerek degen söz yok. Ökönü çoğu alıp geçse bol oturgandığın, buna bizim Üniversite kadimki de körsötüp yer alat. Ve kezalike kulliyetul kanun ve kulliyetul hendese ve kullu zalike ma'al ulumid diniyye. İza entum ahl şebab tergabuna en tudrusu indana nestakbilikum ve evvelen nercu minel kibar السن العلماء والأولياء الصالحون تزورونا إن شاء الله في الهند نستقبلكم وأيضا إن شاء الله نوفر لكم ما تيسر لنا من التعليم إن شاء الله. Ошондой эле башка дагы факультеттерде, мисалы үчүн жанагыдай математика факультетинде болсун, же болбосо инженерия факультетинде болсун, бардык факультеттерде окуган биздин балдар дагы бирге эле диний маданият чогуу алып кетише турматты бир туугандар. Ошон үчүн сиздер да кааласаңыздар келип окусаңыздар болот. Бирок кайдегенде сиздердин аксакалдар, сиздердин ошол билим жатында иштеген адистер, улуу адамдар келип көрүп, анан ошону мындай бир изилдеп бүткөндөн кийин, андан кийин келсеңиздер, албетте биз сиздерди кучак жайып тосуп алат элек. Сөзсүз түрдө ошол мамлекеттин адистери бар биринчи көрүп мындай бир тартип болуп башаламан эле кетип келип кал деген жок, балким ошол мамлекеттик деңгээлде бир тартиптер түзүлгөн болсо, албетте сиздердин мамлекет уруксат берсе, биз сиздерди эч убакта мындай бир жерге койбойбуз, бизден келип ошону үйрөнсөңүз. Анткени биздеги медицина факультет чындыгында бул уникалдуу факультет, урматтуу бир туугандар, мындай бир табигый органикалык дарылар менен адамдарды дарылай турган ушундай бир факультетибиз бар. تاريخ العلماء وجهودهم ونحن نتبعهم نحن لا ننام كثيرا ولا نأكل كثيرا ولكن علينا أن نجتهد جهدا بليغا في هذا الميدان إن شاء الله شباب هل أنتم مستعدون؟ Урматтуу бир туугандар, биз мусулмандар жөн эле жатып албастан, элибизге, жерибизге пайда берип, бардык илимдин жолун үйрөнүп, ошону менен динибизди мындай бир көтөрүп, мамлекетибизди көтөрүп, акыретибиз жакшы болгондугун чындыгында бардыгыбыз каалайбызбы, ушуга даярбызбы? Иншааллах. Аллах юфикукум. Кудай таалам оомат берсин, Кудай таалам иншааллах баарыңыздарга жакшылык берсин. Thank you.